жоктугу жана күч колдонуу, өзүнүн ыктыярсыз 11-октябрь — кыздардын эл аралык күнү. Бул күн Кыргызстандын баардык аймагында кыздардын укуктарын жайылтуу багытында белгиленүүдө. Кыздар күнүн белгилөө 2012 Жагада деле кыздарды алсызда урган эркектер дагы бар. Себеби ал кыздарга көбүнчө кол көтөргөндөр бар, аларды жылы Бириккен Улуттар Уюмунун Башкы Ассамблеясында бекитилген. Негизги максаты кыздарга байланыштуу социалдык көйгөйлөргө, теңсиздиктерге өзгөчө көңүл буруу болуп эсептелет. Эл аралык кыздар күнү секелектер тууралуу көйгөйлүү маселелерди ачык айтып чыгып, аларды чечүүнүн жолдорун аныктай турган күн да болуп саналат. Мисалы, кыздардын коомдогу укуктарын басынтуу, билим алуусуна шарт жоктугу жана күч колдонуу, өзүнүн ыктыярсыз турмушка узатуу сыяктуу маселелерди алдын алууга багытталат. Кыргызстанда 11-октябрь кыздардын эл аралык күнүн белгилөөдө жана жайылтууда Улуттук кыздар федерациясынын салымы чоң. Кыздар маселесин кыздар сүйлөсүн.